Куралданып чоңуна жаадырып жакшы кептерге жагымпоз болуп бийлигеп. Көз жашын тарталбай эми чыңырып элең чыркырап энеке. Жамы журтум арыба жакага келип мал эсен жатасыңбы, жан эсен? Текшең элдин акчасы тендер деген бар экен. Териштирип карасам, тешилип турган этим. Уюп жемей жагынан ойлонбогон алешем. Оңой уткан тендерде опытныйлар дагы эчен. Ополотодой акчанын ортосунда далдалчы ортомчулар бар экен. Кыйла кылмыш иш жатат кыргыз темир жолунда. Оптом бөлгөн акчалар ортомчунун колунда. Эки вагон оңдойм деп 7 миллион согууда. Жетимден бери келаткан жегиштер качан тоюуда? Ыйыгым асыл мекенде ыйлатып четтен жоюуда. Темир жолго берилген 452 000, андан ишке берилген 218 000. Жарымы кайдан акчанын? Жарылгыр жолдон жеди ким? 220 000 доллар эки ортодон жоголду. Эсеп берет деги ким деп жүрсөңөр, айтайын, деги эле ошол эми ким? Ольга Лепихинабыз орто жерден башкарат ортомчулук элигин. Төрт ишкана башкарган төрдөгү кыздын эри ким? Акча чыкчу жерлердин алласында олтуруп, алла калмай эрлигин Азия тааныйт турбайбы. Афанасий Абабка акча жеген шеригин оюп, казынабыздын оюн салып жүргөнгө элим опшум катуу кейдим. Стройтерхсервисим стройный жейт экен. Жегичтердин далайын жетелейсиң, эргишим. Баш жактан да поддержка бар экенин белгисин байкаганым, себеби башкалардан демдүүсүң. Стройтехсервисим сунуш берип турууда, жыртылган жерин бүрүктөп, ЖЧК Пром кылууда. Түз сүйлөшпөй темир жол түзөп, оңдоп курууга түбүнөн эле жол бербейт түз байланыш кылууга. Себеби анын неденкен, сен дагы билип турууга. Кулактар кылып коеюн, кулактар болсо угууга. Стройтехсервисим стойкада турууда, орто жерде олтуруп, олчойтоң акча сыгууда. Жарымын алып береткен ЖЧК Пром ЖДга. Кыскасы, тендер дегенде кыргыз темир жолунун кылыктары чыгууда. Лепехина Абабка илебой менен сырдашпа, уруп атат акча деп. Орусияда чырдашты орусиялык Сибирбанк, ого эле чоң сырдашты. Шектүү акчалар көп дешип, шек санады, сындашты. Соргокторду Сибирбанк соттон утуп ыйлатты. Биз жүрөбүз ооз ачып, биз. Бизден көрө кылдатпа, оёндор жеген чоң акча Орусияны чуулатты. Килейген темир жолуман кемесегимди жыргатты. Жарымын бөлүп акчанын, жарымын жолдо урдатты. Ойлосоңчу өзүңөр, оротомчунун акысы өндүрүүчүдөн кымбатпы? Иши кылып тендерге илинбейбиз биз гана. Иншалла дейт өзүңө Иванов ИП ишкана. 395 миллион тендер утуп, да тердептирсиз сиз гана. 5 мүнөттүн ичинде ишканаңыз арена. 500 000 сом уткузган берекелүү арена. Тоноп жемей жагынан топтоп турсун карьера. Мамлекет майышса, май чайнашың курусун. Паракорлор байышса, пай пайлашың курусун. 150 миллион сом турган сегиз тендер утупсуң. 6 миллион кыргыздын ашын жеген бузуксуң. Ууруларды кармадык, урдаганың кусушсун. УКМКң бизден көрөкчө ушуларды тутушсун. Чоң акчаны чолусаң, чоң ичип көнгөн чоң дейбиз. Сиз үчүн дагы жемиштүү Строй Транспром Сервис. 173 миллион сом утканың чоң жеңиш. Ошол акча каякта? Ортобузга кой деңиз. Сагалаган кууларды, Садыр буларды солот тура бербеңиз. Алла кандай билишкен, акча чыкчу жерлерде укмуштуулар бар экен. Утуп көнгөн тендерде урпагыма жетүүчү урдатыппыз жемдерде. Алганды да билбейбиз, билген менен бергенде. Согармандар болбосо, солутпастан көлдөрдө сонун жашамак экен соодалабай төрлөрдү. О дейлекте селтеткен кем да кемеңгере. Шектүү киши шекинип, шекем алып элеңдере. Элден мурун актанат эң тазамын дегендере. Эмнеси болсо да элге берсин жегендере. Магнум Групп ишкана магнатым өзү башкарып, Александр Галенко алда жүрөт тактанып. Ишеним партиясында иш билгин барат аттанып. Жабык тордун артына жабып камап бөлгөнчө, көтөрүнгөн байлыгын көргө алып барып көмгөнчө, кашагандар тойгончо, карганууда өлгөнчө. Жардамдашкым келүүдө жалгыздатпай абамды. Көз камандар жаныңда көптөп сизди талайбы? Көз алдыңда шыпшыңдап, көмүскөдө ыкшыңдап, көкчө көздөр тарайбы? Ханым бирөө, калк бирөө, кулатпайлы, таяйлы. Жамаатым менен бирдикте жардам берсем жарайбы? Жеп ичкенин аныктап, желкелейбиз далайды. Куткуп чыксам жемкорду, кудаңызга карабай кустуруп бир аларды. Акай ханды кубалап, Бакий ханды будалап, Бакайдын эли таланды. Жетекчилер кетсе да, жеңиштер иште калалды. Артың туман, алдың жар, айланаңыз караңгы, ырактап кетип кала. Албай, ырастап күйгөн адамдай ысыгыңа каланды. Алмаз ханды мокоткон аркыл айтып кабарды: сооп үчүн жардамдашпасам, Соорон ханды жоготкон соргоктор сизди аяйбы, эй.